Чалдыбарда, ушул окуяны айтып берейин. Чалдыбарда 8-мартка жакындап калган болчу. Ошондо экинчи кызым үчүнчү класста окуйт эле да. «Апа, чаепитие кылат экенбиз, мага макарон тамак тийди да», — дейт да. А менде бир кесе бышырып бергенге бир кесе макаронум жок да. Кошуналардан суранып, улам ун сурап, бир кеседен ун сурап, ушинтип оокат кылып атып же поля чаба элек, аябай кыйналган мезгилибиз болчу. Анан балдарым кечинде ач эле жаткан. Түнү тахажжудка туруп, аябай ыйлап, Аллахка бүттүм эле, зордук кылып айттым да: «Мен балдарым эмне жейт? Эмнеге бизди мындай абалга келтирип атасың? Аллахым, өзүң күбөсүң, карап турасың, балдарым эмне жейт? Эми мен каяка барып иштейм, эмне таап келем? Жолуну көрсөт мага, менин ырыскым кайсыл жерде турат, айт», — деп тим эле чыңгырып чыркырап, катуу айтып эле ыйладым. Анан багымдатка чейин зикир тартып отурдум дагы, багымдатта дагы айтып, ыйлап бүтүп, дуба кылып, ыйлап бүтүп, жайнамаз жыйнап атсам, эшик такылдайт да. Уже таң кичине атып калган мезгил. Эшикти ачсам, эми башкаларга жомок сыяктуу болушу мүмкүн, мага чын да, апапак кийинген жапжаш бала турат. Башында селдеси бар, ал да аппак, бутунун учуна чейин ак кийинген. «Ассалам алейкум, келиңиз», — десем, «Бул үйдө эркек киши барбы?» — дейт. «Жок», — десем, «Анда, эже, биз 40 күндүк дааваттан кайтканбыз, продукталарыбызды сиздерге таштап кетсек болобу?» — дейт да. Сүйүнүп кетип эле «Болот» деп эшикти ачтым. Экөө тең окшош кийинген балдар да, аппак кийинген балдар продукталарды алып келип атат. Макарондун эле 10 түрү, бир мешок ун, эртең менен каяктан жабылган ысык нан, ысык нан эки сары пакетке беш бештен салынган, 15 литр май, бүт продукта кирип атат, кирип атат. Кичинекей терезканын жарымы продукта болду да. Анан балдарга рахматты айттым дагы, кайра эле жайнамазга чуркадым. Шүкүр намазын окуп, Аллах Таалама ушундай ыраазычылыгымды билдирип, анан кайра чуркап чыгып баратам. Карасам, баратам, сыртымда эч ким жок да. Асмандан түшүп эле алып келип берип койгондой. Аллах ушундай дубаларыбызды түз кабыл кылды, бат кабыл кылды. Ошондой күндөр өттү да. Кудайдан бир нерсени сураганда, мындай кош көңүл сурайбыз да. Кудайды эми бул окшоштуруп, туура өзү сыяктуу элестетип, береби, бербейби, сурап кое беребиз дегендей. Демек, чын дилден ишенип сураш керек, э? Ооба. Кичинекей кызым кечинде ач жаткандыктан, көзүн ачып эле, көзүн жыртып эле «Апа, нан» деп турду да. Пакет менен көтөрүп барып берсем, «Бул кандай нан?» — дейт да. «Бизге Аллах берди», — деп атам. «Мен сурадым, Аллах бизге эртең менен жиберди», — десем, таң атып калгандан кийин баягы бир нанды көтөрүп алып, кошуналардын үйүн такылдатып жүрөт. «Аллах бизге нан берди, сиздер бизге нан берип турган элеңиздер, — дейт, — мен сиздерге да нан берейин Аллах берген нандан», — депчи. Катар кошуналар жашайбыз, ар биринин эшигин такылдатып жүрөт да. Экинчи уулумду жетим короз деп канча жолу, эми айылда ушундай болот го, бири бирин таанышат. Чалдабарда же? Жок, Чоң Алайда. Чоң Алайда. Кара Тейиттен келген жетим короз деп, Карамыкта ошол өзү теңдүү мектептеги балдар канча жолу тепкилеп, сабап, «Айылыңа кетип жогол, сен силерди атаңар таштап кеткен» деген сөздөрдү аябай көп укту да. Ошол балам көп угуп, буга берип, тим эле таякты көп жеди баламчы. Мүрзөнүн жанына алып барып сабашыптыр: «Сен жетим корозсуң, сени ким, кана атаң, сени ким коргойт?» — депчи. «Апаңбы? Апаң колунан эмне келет эле?» — деп аябай сабашып. Демек, ошол балдар ошого чейин билип аткан болсо, ал жаш бала каяктан билмек эле? Демек, үйүндө сөз болгон да, баланча ажырашып келип. Ооба. Ушак болгон, кыйбат болгон үйүндө. Болгон үчүн бала мектепке айтып келет да.